Сиздерге айта турган маселе садака туурасында болмокчу. Садака ислам дининде эң маңыздуу жана эң белгилүү орунду ээлейт. Анткени ыйык Куранда Алла Таала мындай деп баяндайт: "Бай, колунда бардар адамдардын байлыгы бул алардын жеке мүлкү эмес, балким коомдогу катмардагы кыйын абалда жашаган бейбечаралардын да акысы болуп эсептелет". Башка бир аятта Алла Таала: "Өзүңөрдүн жүрөгүңөргө жакын болуп эсептелген, эң жакшы деп билген нерсеңерди Алла жолунда көмөктөшүп, кайрымдуулук кылмайынча силердин ыйманыңар толук болбойт", – дейт. Ал эми сүйүктүү азирети пайгамбарыбыз өз сөзүндө мындай деп баса белгилейт: "Садака момун адамдын чыныгы ыйман ээси экенинин далили". Бөлөк бир сөзүндө: "Байлыгыңарды зекет чыгарып сактап калгыла. Оорулуу адамдарды садака чыгаруу менен шыпаа тилегиле". Ал эми алдыда келе турган кыйын, катаал күндөргө түндө туруп, ыйлап ыйлап дуба кылуу менен алдын алгыла, дейт. Садаканын диндеги орду намаз сыяктуу денедеги баш сымал. Мусулмандар бири бирине кайрымдуулук кылууда бир дене сыяктуу. Эгер ал дененин бир жерине запкы оору чексе, зыян жетсе, башка дененин баардыгы ага кам чегип, сана чегишет. Ошол сыяктуу, эгер мусулман ааламында садака маселесин жакшы чечишсе, мусулман ааламында бей бечара, жакыр, кедей деген катмар болбойт. Алла Таала баарыбызга садака чыгарып, Кудайдын ыраазычылыгына жетүүнү насип эткен болсун.